жаңа саат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр Ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууган мечит салгандарга сүйүнчү. Бирок бир салават айткандан кийин. Мечит айылыңда, шаарыңда салынган мечитке салым кошкондорго сүйүнчү. Ал терегин бердиби, бир мешок цементин бердиби, беш кирпичин бердиби, же бир эккур ашарга бардыбы? Бир сүйүнчү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам мындай дейт: "Инналлаха юнади яумал қияма айна жирани, айна жирани". Кыяматта Аллах Таала мындай кайрылат экен: "Кошналарым кайда? Менин кошналарым кайда?" Фатакулул малайка, перишлер: "Я Раббана, эй Раббыбыз, эй Хожайыныбыз, эй жаратуу, жаратуучу, мен янбаги лахан южавирак. Ким сага кошна боло алат? Ким сага кошна болууга татыктуу?" Фаякул Аллах Таала: "Айна уммарул масажид?" Мечит салгандар кайда дейт экен? Мечит кургандар кайда дейт экен? Сахих хадис, урматтуу мусулман бир тууган. Кыяматта Аллах Таала бүгүн сыймыктанасын, мен паланчы министрдин кошунасын. Эмне болуптур? Эмне пайда? Сага бир келим айттырып атабы? Же таспай айттырып атабы? Паланчынын көчөсүндө жашайм дейсиң. Кыяматта Кудай Тааланын чакыруусу: "Кошуналарым кайда? Кошуналарым кайда?" Периштелер: "Я Раббым, сендей затка ким кошуна боло алат?" десе Аллах: "Мечитти кооздоп салгандар." Бирок мечит салынуу кооздолу эки түрдүү болот. Бирөөсү көрүнүш хисси, экинчиси маанавий тараптан. Моундай курган бул куруп коебуз. Бирок маанавий тараптан болгон курулуш, келип рүкү кылуу, сажда кылуу, ибадат кылгандар бул. Мечитти кооз салып туруп, анан кара кулуп менен кайтарып койсок, анда болбой калат, урматтуу мусулман бир тууган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам сиздер жөнүндө мындай дейт: "Мен гада илал масжид ва раха". Ким эрте менен мечитке барса, кайра мечиттен кайса, "Аъаддаллаху лаху фил жанна нузулан куллама гада ва раха". Ар эрте менен барганында, кайтканында, барганында, кайтканда Алла 5 дага орун даярдап коёт дейт. Казиного келген жоксуңардар. Аллах Тааланын үйүнө баргандар, барган сайын, келген сайын Алла ал бендеге 5тен орун даярдайт дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан Бурайда деген сахаба муну жеткизет. Бул да силерге башшир дейт. Башшир деген сөз сүйүнчүлө дейт. Пайгамбар өзү айтты: "Башширил машайни фи зулм илал масад би нури там йаумал қияма". Караңгыда мешитке баргандарга сүйүнчү айткыла, кыяматта аларга толук нур болот дейт. Кечээнин караңгылыгында намаздарга баргандарга сүйүнчүлөп койгун дейт. Кыяматта алардын нурлары толук болот дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, негизги маселе ким болбосун дос жарларыбызга, айла чөйрөдө, кесиптештерге, башкаларга айталы, мындай сүйлөгөндө ойлонуп сүйлөсүн. Мечитке, медресеге асылбасын. Азыр радио уксаң да башка кээ бирлер ушул мечит дин жөнүндө буларга каршы сүйлөгөн кезде оозуна бал салгандай сүйүнүп талашып сүйлөйт да. Анан кийин сурасаң, кайсы эле эме жердешиң болбосун, менин чоң атам же болбосо үчүнчү атам ажыга барган экен дейт. Чоң атаңа айлан сен. Ошондой ажыга башка барган болсоң, ошондой адамдын небереси чебереси болсоң мечитке башка асылбаш керек. Амин. Аллахумма гафир лана зунубана ва кафир анна сайиатина ва тавафана маа аль абрар. Аллахумма инна ла зикрика ва шукрика ва хусни ибадатик бирахматика я архамар рахим. Азан.